Ассалам алейкум, туугандар! Баарыңыздарга кутман таң! Түштүк Кореядан салам. Арман орозоңуздар кабыл болсун! Биз таң атпай жолго чыктык экскаватор көргөнү. Таңкы саат 6:51, скоростной дорогада кетип баратабыз Кореянын. Атайын буюрса, ондорго барып, Volvo 140 экскаваторун обзор кылып келебиз. Ушул экскаваторду көргөнү 300 километр жол басып, 3 саат ичинде келип калдык, кудай буюрса. Экскаватор жөнүндө маалымат бере кетсем, 2019 жылкы EV 140 Volvo, 13 400 мотосаат жүргөн, абалы өтө сонун, состояниясы өтө мощный экен. Дөңгөлөктөрү бүт жаңы коюлган, төрт дөңгөлөк, сегиз дөңгөлөгү тең жаңы коюлган, бүт усиктери менен турат го. Бул жакта азыр жаңы эч кете элек, жапжаңы ойдо, жакшы каралып айдалган экскаватор. Volvo мотор, эч жеринен эч кандай май акпайт. Эмеси бар, полный иштейт, четкий. Аккумулятору бул жакта, радиатору да таза, эч кандай неме эмес. Тышында дагы урулган, чийилген жерлери жок, сонун каралып айдалган. Мынакей, арттарындагы бурчтары дагы тийген эмес, эч кандай болгон эмес. Бүт эшиги дагы сонун ачылып жабылат, баары четкий, ичи дагы таза. Volvo негизи жакшы экскаватор экен да. Мындай полный панель управлениясы дагы мынакей, бул жакта камерасы, задний камерасы, панель управлениясы, джойстиктери өтө ыңгайлуу жасалган экен. Биякта да, редукторунда дагы эч кандай май аккан, распрединде да май аккан жерлери жок, таптаза, жапжаңы ойдон. Стрелалары дагы, бул жакта эч кандай люфтусу да жок, главный цилиндрде. Бул жакта дагы Volvo мотор, мына, Германиядан чыккан мотор, Made in Германия деп турат, германский мотор. Мотору шыбырап, жеңил машина экендей эле чыгат. Мынакей, насостон дагы, гидронасостон дагы эч кандай үн чыкпайт лишний, сонун. Гидро мотордо дагы май акпайт, бул жагында да эч кандай май акпайт мостторунан, алдыңкы мостторунан. Жада калса цемент болгон, мындай ийилген чийилген эч жерлери жок, баары сонун, четкий, баарын сонун кылып айдаган. Азыр буюрса, иштетип текшеребиз.